Азия Кубогунун тандабалы оюндары уланууда. А тайпасына кезек келди. Бүгүнкү күндүн 3-үнчү оюну командасы жана Түркмөнстан командалары бар. Аны тандоо иш аракеттерин көрүүдө. Эстелике дагы сүрөткө түшөт. Бидди Голи жана 11-чи катар саны Муртаза Иззати. Команданын башкы маштыруучусу, бирок дарбазачы өз ордунда болду. Мына Иран командасы эсеп санын ачты. Гол 21-чи катар, 12-чи катар сандагы оюнчу. Бул 5 мүнөттүн ичинде эми гана эсепти ачты. Бурчтан чыгарып берүү абдан бир мыкты уюштурулган жана алыскы бурчта абдан бир кооптуу жана 2-чи гол. 5-чи катар сандагы оюнчу Мухаммед Хасаин. Дайыр жол кайтылоодон өтөбүз. Чыгарылган пас жана бирок Батыр коргонууда мыкты ойноп коюшту. Эми сокку жаратышы керек. Гол! Эсеп сандары 3-0. Хасаин Таеби. Бул эми Мальдив аралдары жаңы эле чабуул жасаганына жинденип кеткен сымалдагы Иран командасы дароо сезип билди көрүнөт. Насир Абдулла. Мына 4-чү ирет жолу ошондой кылды дагы. Гол! Мына дал ушундай корпус менен ойногонуна жыйынтык берди. Мына ауттан ошондой кылган дагы мыкты пас жана таамай сокку. Эсеп сандары 4-0. Ирандын чабуулу, сокку жана гол. 5-чи гол кирди. Дарбазачы оюнчуну эми гана ак түстөгү формациянын оюнчулар. Кайрадан гол. 6-чы голдун сүрөтүн тартып койду. Сокку жаратышы керек. Мына сокку жана гол. Эсеп сандары 7-0. Аббаси болду. Ооба, бул жерде коргоочунун бутуна тийген дагы дарбазачы беттештин башкы калысы, бул Корея Республикасынан. Бул арада 8-чи гол кирип отурат. Сол капталдан чыгарып берген пас жана кичинекей дарбазада ойноп келишет дагы. Муну менен дагы бир ирет 9-чу гол кирип отурат. Команда капитанистин өзгөчөлүгү десек да болот. Кайрадан сокку жана кайрадан гол. Эсеп сандарын кайрадан өзгөртүп койду спортчу Мальдив командасы. Ооба, мына гол жаратышы керек. Бул жерде эреже бузулдубу? Оюн бүтөрүнө дагы 9 мүнөттөн ашыгыраак бар. Мальдив командасы чабуул гол киргизиши керек. Ай-ай-ай, бул жерден мыкты уюштурулган чабуул. Ооба, Абдулла Шафию Мальдив командасынын оюнчусу. Бирок Ирандын жообу кандай болот? 11-0 болот. Команда капитаны аракет кылып жете турган болсо, бул арада эсеп сандары кайрадан өзгөрүп отурат. 9-чу катар сан дагы саноодон дагы татаалдашып кетти. Себебинде бул оюнчу канча гол киргизип койду. Мыкты жазгыруу өтүү. Ооба, гол. Эсеп сандары 13-0. Катхода. Бул жерден мыкты жазгыруу өтүштү дагы. Эсеп сандары өзгөрүп отурат. Иран командасы топту болчу. Мына Мальдив командасынан. Ой-ой-ой, мына сага. Эсеп сандары кайрадан өзгөрүп отурат.
Derece buzunla belgilegen. Sokku! Çıkarıp bergen pas jana gol. Esep Safar Dazi. Кайрадан Иран жана кайрадан гол. Эсеп сандары өзгөрүп отурат. Эми эки команданын деңгээли эки башка. Машыгана болууда. Кайрадан гол. Эми голдордон болду. 4-катар сандагы оюнчу. Али соккузаткан да.